Bişkek'te tankman 4. Kızım atası menin taksi kılып жүрөт. Интернетке жубайы каза болгондон кийин 4 жашар кызын алып түнү менен уна айдап таксист болуп иштеген жарандын видеосу тарады. Ал видеодо кызын бала бакчага киргизе албай жатканын айтып, ушинтип иштөөгө аргасыз болгондугун билдирген. Кызын садикке жайгаштыра албайт. Биз дал ушул видеодогу айдоочу Нурилло аттуу мырза менен байланыштык. Карманыбыздын дарегине барганыбызда ал Свердлов райондук билим берүү бөлүмүнө жол тартыптыр. Аталган билим берүү бөлүмү аны менен байланышып, жолугушууга чакыргандыгын билдирди. Кетирдиңиз беле очередке дедиңиз, сурабадыңызбы? Сиз жок деп айттыңыз. Сизди очередке турууга албай жатам, очередке турган деп кайка тургансыз? Очередке ошо мен. Мен сизге ошондо айттым же, мен турган эмесмин. Сиз деген министерство. Жок деп силер турган экенсиңер, сиз калп айтып атасыз деп мага наоборот наяз кылып баштадыңыз. Биз деген албайбыз деген жокпуз да. Просто бул государственный садик болгондон кийин өзүнүн эрежелери бар, которые электронный очередке каттатат. Анан деген садикке мынтип келет. Садикке келгенден кийин мындай справкаларды алып келиш керек. Анан элдин баары эле ушундай эле. Эже, мына карашо, эже. Бардак болуп кетпейби? Эми карашо, мен сизди түшүнүп атам, эже. Бир жума 8 күн өчүртке кое алып алган балам эже, силердин системаңа. Бир жума 8 күн өчүртке кое алып алса, анан бул качан өчүрт келет эже анан? Анан эмне кылайын эже, эмне силерге мындай торт алып келип берейинби ачууланбасам эже? Жегиле де, мына жегиле де, торт алып келип берейинби эже? Эч нерсе сураган жериңиз жок го эмне? Күндө ушинтип жүрөбүз байке. Мына бир жума документ тапшыргандан бери итке окшоп ар бир эсигин тыкылдатып ушу жүрүш ушу жүрүш да. Азыркы эң чоң көйгөйүм эмне болуп атат? Ушу баламдын өзүңөр көзүңөр чекердиңер туруп дагы понедельник келип каласың деп атат. Бүгүн вторник. Дагы понедельник келер ушу бала мен менен дагы машинада түнү таксига тесип жүрөбү. Уже тажап калдым. Кече мэрияге барып, бала кыйналып кетти. Бир условие жаратып бергиле. Мен акча сураган жокмун. Мамлекетке барып, кээ бирки адамдарга окшоп бир акча бер деп мындай тырышып бул маселелерди көтөргөнүмдүн себеби акча эмес да. Мага условие жаратып берсин. Кичине болсо дагы мамлекеттен кичине жардам сураганым ушу. Ушу баланы садикке алып койсун деп атам. Эртең менен 8:00 садикке алып келсем баланы. Кечки саат 5-6 кадар иштесем, күндүзү нормальный акча табам иншалла. Таксиде жүрсөң чыгат. А түнү кечинде барып, бала тамак ашын жеп, бет колун жууп, спокойный режим менен 10:00 уктаса, эртеси күнү кайрадан 8:00 турса. Мен ушул нерсени эле сурадым менчи. Мамлекеттен болгон ушул нерсени сурадым. Акча сурабадым, элдер ар кандай комментарийлер жазып алып. Өткөн понедельникми, 8:00 ошондо понедельник күнү бардымда эже андан мурун барган. Барганда эже отпуск кетет экен, мен 2-3 күндө чыгып калам деди. Понедельник келди, понедельник бардым, барып эмне документтер керек дедим. Анан айткан колумда барын бердим, жокторун эмеден WhatsApp'тан аттым. Анан түшүндүрүп айттым, эже дедим, бала кыйналып калды, ушундай эмеде жүрөбүз, батыраак аракет кылып бериңиз десем, бир жума деди. Анан пятница күнү чалып атат да, четвергпи пятница күнү чалып атат. Мен силерди өчүртке кое албай айтам. Анан жинденип кетип, кантип эле дедим, ушу күнгө дейин өчүртке кое албасаңыз эмне айтпайсыз дедим. Каалаган жериңизге барыңыз, бул районду мен чечем деди. Жанакы Динара эже ошентти. Анан макул дедим, коюп койдум. Кече анан мэрияге бардым. Балам албай атат дедим. Действительно уже чарчап калдым да эже. Сиз көрдүңүз го, баланын артыма алып алам дагы ошентип түнү менен иштейм. Ушундай 10-11 чыгабыз дагы кыдырабыз. Кайсы садик алып калат экен, кайсы мекемеге барсам жардам берет экен деп. Эми жардам деп акча эле эмес, ушу баланы кичине условие кылып берсин деп чуркап эле жүрөм да. Кече бала 3-4 жолу кусту. Анткени күн өтүп кетти. Мэриядан чуркатып берди. Через чур чуркатып берди мэриячы кече. Эмне деп айтышты? Биринчи управление образованияга бар деди. Пушкина. Ар жака бардым. Барсам ал жерде айткан адамдары жок. Кайра келдим. Мына Динара эже чалып атат дагы.
medasım otur. Ana men jindenip kettim. Ey dedim, üşü günge der dedim. Mına ortadan 2 juma ötüp atat. Medasım otur. Emne aytpadın dedim da. Emne aytpaysınız? Действительно, да, если человек был бы профессионалом своего дела, он давно бы сказал, вот этот документ надо приготовить. Если человек хотел бы взять, да, вот, жардам беріп, ертерек алам деса, бүт немелерді айтады ле, мына документтерді туралап кел, сені сразу өшіртті қойамыз, льготный тығабыз дейді ле. Креслодан тұрғысы келбейді, жардам бергісі келбейді, жардам бере тұрғанда, мына өзіңер көріп тұрасыңар, тұру, дағы панеденікедер чойып отыр. Панеденик келип калат. Панеденики дейли аз дагы бага бала эзгиланып. Свердлов райондук билим берүү бөлүмүнүн жетекчиси тиешелүү документтерди чогултуп, аларды базага киргизүү керектигин айтат. Бирок буга чейин Нурилло Мырзанын кызынын туулгандыгы тууралуу документтиги буга чейин колдонулгандыгы аныкталган. Электрондук кезекке туруу системасы боюнча бир баланын документтери бир гана жолу каттоого койсо болот. Ошондуктан система анын документтерин кабыл албай жатат деп түшүндүрүштү. Анын айтып берди ушундай болду. Келинчегим кайтып болуп кетти, балдарым садикке киргизишим керек эле деп. Мен айттым, понедельник күнү экисинде 2 августта чыгам отпускадан, келиңиз саат 10:00 жардам берем дедим да. Келди, документтердин баарын алып келди. Отчетке коёлу дедим, потому что мен же вижу, компьютерди билбейт экен. Почта электрондук документтерин алып калдым, хорошо, мен киргизип берейин. Анан номериңерди берсеңиз, мен анан силерге байланышка чыгам. Кандай номер, заявкаңар кандай болду? Силер льготный категорияга киресиңер, потому что полусирота деп дедим да. Киши кеткенден кийин мен киргизип баштадым системага. Системага киргизсем эле заявка серверге жиберсем эле эме деп чыкты. Это почта и телефон уже используются депчи. Телефону муну использовались уже в системе данные бар деп чыгып атат да. Мен жаздым буга кишигечи, ватсабында деле бар. Сиз деген башка садикке койдуңуз беле, система кабыл албай атат, эмне кылам? Анан ал чалды мага. Чалганда айттым, мен айтишниктер бар. Азыр колл-центр иштебейт да. И айти специалист бар да ушул электронный очередьти деген разработка кылгандарга. Ошого жибердим бүт данныйларынчы. Могу киши деген киргизе албайт эм системага, жардам бериңиз депчи. Кабыл албай атат, ушундай болуп чыгып атат дедим. Бүт скриншот кылып жибердим. Ну алар деген жумуштары көп, мага кечинде жооп беришти да. Мындай жөн эле садикке киргизе албайбыз. Тиги электронный очередьке киргизгенден кийин льготный категорияга болуп туруп, анан деген садикке түшөт да электронный. А мындай деген жанакы списке обучающихся болот го, ал түшпөйт вообщечи, кол менен да киргизе албайт, компьютер мененчи, только через систему кирет да. Ушуну түшүнбөй атпайбы, жөн эле садикке бар деп нанта албайбыз. Мурун путевка болгондо ушундайлар түшүнүп эле сразу путевку жазып берсек, сразу эле кабыл алчу да. Ну и конечно жана инструкцияда жазылат. Садикке баргандан кийин медосмотр алып өткөрүш керек, форма 063 алып келиш керек, места жанакы жашаган жеринен справка алып келиш керек, ошонун баарынчы. Ошол анан системадан эле болуп атат. Вот канча менде заявление болуп атат, почему мен сурадым ушинтип, потому что мага родителдер ушинтип келет, очередке кое албайтам деп. Анан мен деген киргизгенден кийин анан неме деп чыгып калат да, ну не принимает деп. Анан мен сурайм, балаңызды может башка садикке койдуңуз беле, же может барды, отчисление болуп калдыбы депчи, потому что отчисление болсо деле системада данныйлар калып калат да. Анан башка жолдору бар да, инструкциядачы, но бирок ата энелер окубайт вообщечи инструкцияны. Аякта деген логин пароль алып туруп, через личный кабинет родителя коюшат да, ошондочу. Ошондой ошон үчүн сурадым да ушул вопросторду. Башка жолу жокпу? Башка жолу жок, только электронный система менен бүттү. Мен азыр айтишниктер менен сүйлөштүм, министерство образования. Мен потому что ошон үчүн бара алды деп атпайбыз тиякачы, тактап бергиле, может мунун паспорту, телефону чыгып калып атпайбы, может кайсы садикке койгон, но не говорит, а может келинчеги койгон, майда деп чыгып атат да, майда бир садикке коюптур, а он говорит нет, может келинчеги койгон, а келинчеги июлда өтүп кеткен турбайбы, может ошондо деген коюп, а он не знает да. Ошон үчүн азыр баары деген ушу министерствода азыр раскладка беришет да, кайсы садикке койгон, эмне болгон деп элечи. Бул маселе карманыбыздын желкесиндеги жалгыз көйгөй эмес, ал келинчеги операция жолу менен төрүп ошондон кийин каза болгондугун айтат. Роддомго кирип кирбей эле уже акча башталды. Жана дежуркада приемныйда отургандар бизге 200 сом бересиң, наркозуга 2100 сом бересиң, дальше и так далее, и так далее башталып кетти. Бүт акчаларын бердим. Айткан эмелерин бердим да, сураган акчаны. Анан сурап коем, чеги гана булардын? Бизде чек жок. Госпошлина төлөйсүңөр, бирок чек жок. Жиндендим да анан главврачка кирдим. Кирип тополоң кылдым ага. Болду деп, уятта дедим.
сураган акчаңарды бердим дедим. Берилбейт акча дедим. Десем анан телефон чалып, кыйналып турган үй бүлө экен, албай эле койгула деп коюлат. Мына коррупциянын башталышы каерде? Бала роддомдо төрөлүп атат, уже коррупция башталып атат. Бунун баардыгы билет. Анан 3-число күнү бизди выписка кылды. Бир күн жакшы жатты. Анан 4-ү күн түнү менен анан ооруп чыкты. Спина дейт, только спина болит у меня дейт. Жанагы наркоз берген жерим ооруп атат дейт. Анан мен скорый помощке чалдым. Скорый помощ дагы о бир убакытта келди, 5-6 саатта келди. Анан мен ага дээр жанагы операция жасаган эжеге чалдым. Эже болбой атат дедим, срочно келбесең болбойт дедим. Эгер дедим келинчегиме бирдеме болуп калса дедим, жооп бересиң эскилер дедим. Десем анан жарым сааттан кийин келди эже. Келип больницага алып барабыз дейт. Анан келинчегим унабай койду. Анан болбосо дейт үйдө эле капельница коем деди. Анан бир 3000 сом тегерегинде, 2000 сом тегерегинде капельницалар жазып берди, баарын алып келдим. Үйдө эле капельница кылды. Анан ал эже кеткенден кийин сурап атпаймынбы, эмнеге барбай атасың десем, дейт операциядан кийин дейт ичим эз кылады дейт да. Ошол жерде дейт иштеген жанагы медиктер дейт ичим эз кылады дейт, коркуп атам дейт. Өмүрү жалып кылбаган оору менен өлдү болуп атат да. Язва двенадцати перстник кишечник. И то мен колума врачтардын заключениясын ал элекмин дагы, үч күн келер. Берилбеди магачы. Каза болгон келинчегин жерге берүү да бир топ түйшүк болгон. Айтымында аны жерге берүү үчүн мүрзөдөн жер сатып алууга аргасыз болгон. Кыргызстанда мындай коррупциялык иштер дагы деле тыйыла электигине кейиген каарманыбыз мүрзөнү сатып алуу үчүн акчаны мечит чогултуп бергендигин жашырган жок. Балдарга чалдым, жер тапкыла жеңин кайтыш болуп кетти, эми көмүш керек. Балдар чуркап чуркап Көк Жарга барды. Көк Жарда 60 000 сомдон экен. Село Востокко келди, ал жер 40 000 сом экен. Новопавловскага барды, башка жерге барды. Акыр анан Гроздан кичине арзаныраак жер таап алды. Канчага? Ну где то общий стоимость бир 20 000 сомго жакын по карману. Чөнтөккө ылайыктуу сөзү болду да. Биз жер тапкыча ортодо 2 күн өтүп кетти. 2 күн бечара кыз моргда жатты. Бул нерсе мен үч суроо кызыктырат да. Бул жана журналист байкебиз бар эле Улан Эгизбаев. Ушул нерсени көтөрүп чыкты, каза болду. Мен эмнеге айтып атам ушул нерселерди? Мен чындыкка жетишсем жетишсин, жетишпесем бул өлкөдөн баш алып чыгып кетемби? Мусулман адам өлгөн адамга жер сатабы? Жер жокту аягынан, жер сатып алган акчам жоктугунан мечит сатып берди акыры эже. 20 000 сом тегерегинде акча кетти, мечиттеги адамдар садака кылды. Жер сатып алды. Жаңы төрөлгөн ымыркайына 20 күндөй өзү кам көргөн соң, торолуп калганча чоңойтуп бериңиз деп туугандарын ата баштаган. Колунда калган кызын бала бакчага орнотуп алсам, балдарымдын келечеги үчүн кам көрөт элем дейт каарманыбыз. 3 күндөн баштап 25-чи 26-чы июнга дейин 25-чи 26-чы июнга дейин ымыркайды өзүм караганым. Бирок кыйын экен да. Бул турат, келинчегим турат, 10 күндүк ымыркай бар. Үчөөнө жетишкен кыйын экен. Уйку жок. Түнү менен келинчегим белин мындай массаж кылып чыгам. Бала ыйлайт, бул ыйлайт, буну жуунтам. Көчөгө чыгат да анан 1 сааттан кийин кир болуп кирет. Буну жуунтуш керек. Карадым, Кудай шүгүр. Бул баардыгы ата энем берген тарбиясынан улам. Эгер ата энем ушунчалык тарбия бербесе, мен мындай кылбайт. Бала чаганы тиштеп кеткен жерим жок. Бир мамлекеттен же бирөөдөн 1 сом акча сурабайт анан. Колуман келишти. Алла Таала берген ырыскы менен, адал ырыскы менен иш кылып атабыз. Квартирабызды төлөп атабыз. Квартирде турасыз. Квартирде турабыз. 7 000 төлөйм.
Машинабызды арендасын төлөп атабыз, Кудай шүгүр. Өзүңүздүн машина эмес, алар. Өзүмдүк эмес, аренда. Күнүнө 700 сом берем эже. Мен бир айда эң азынан мындай средний жашаш үчүн бир 50 000 сом табышым керек. 700 сом арендам бар. Бир айда эсептеп келсең 20 000дан ашып чыгат. 7 000 сом квартирам бар. 27 000, 28 000, arzak percak 30 000 son uzun bunday. Gününe 1000 son bunday bir öge verişim gerek. Kençeğin balanı karavatkan da alhamdülillah bari rızk uzunca yarışı tavuk çeytilik. Hem et çevesek dağı, Kuday şükür kazanımızda kartoşka, piyaz, salız, cumurtkası benim kaynaklı bence. Арызданып мен окуган жерим жок. Азыр кичинекейиңе сымыркай кайсылжакта экенин да айтып берсеңиз. Кичинекей ымыркай Ошто. Жеңем карап атат. Алла ыраазы болсун дегенмен. Чоң атабыз бар. Эми Ошко кетип калалы десек, чоң атабыздын пенсиясына жашайбызбы? Жумуш жок бул жерде. Апа. Берип аткан пособиясы 1000 сом. Şu 120 депутат өздөрү 1000 сомго жашап көрсө экен дейм да, бир ай. Мен эже өзүм ден соолугум начар, башка жумуш кыла албайм, сервис печим болуп өрөйм өзүм дагычы. Эми такси да кылганы болбойт. Бирок мажбурмун, кимден акча сурайын? Рукуда, рукуда, рукуда. Кызым, мына девай, жумуш пойдёт по делам? Түзгөн шартым передний сиденьеге төшөк салам. Төшөк салып мындай чоң эле площадка кылам дагы, тегиз кылып. Өзүнүн матрасы бар, матрасы салабыз. Анан ошол жерде отурат. Эми Кудай шүгүр, клиенттер бир дагы жалып кылбады. Ошо эми тосуп атат гайлар. Патруль тосуп атат. Түшүнүп атат, болгон положениени айтып атам. Болгон болгондой эле айтып атам. Келинчегим өтүп калды, кайтыш болуп калды. Айла жок. Иштешим керек, тирилик керек. Сурайт аналар, машина кимдики, аренда канча бересиң? А 700 сом берем. Ле, брат, сабыр кыл. Ушу патрулдар дагы түшүнүп атат. Алла ыраазы болсун. Бардыгын кыргыз эли түшүнүп келди, бирок бийликтеги адамдар түшүнбөй атат. Кээде уктап калат, кээде 2-3 кедир уктабайбыз. Курсагы ачса, папа гамбургер хачу дейт. Айтканын алып берем. Башынан ичинде эле тамак таасыздар. Анкаакта? Анкаакта тамак тейин. Үйгө барып, үйгө тамак ичип кетсе убакыт кетет. Кече мэрияга барып, жанагы эжелер чыкты, бир эже чыгып. Эже айтат да. Баланы дейт кризис центрге бербейсиңби дейт. Мен кризисный центр издеп барган жерим жок да мэриягачы. Ушу баланы садикке алганга жардам бергиле деп барсам, алар кризисный центрди айтып атат. Кризисный центрге бере турган менин балам жокпу. Ошо эжеге айтар сөзүм да, эже сиз өзүңүз небереңизди бериңиз ал кризисный центрге, өзүңүздүн балаңызды бериңиз эже. Мени баланы тишпей эле койгула. Жардам бербесеңер, иншалла кыргыз эли жардам берет. Өзүм эле чоңойтам баламдычы, ал кризис центр силерге буйурсун эже. Элге рахмат. Кыргыз элине рахмат. Чыгат дагы кээде 4 адам болуп калат. Байке кызым мен менен болчу дейм. Десем ал эчтеке эмес дейт, анан 4 өдөн артка отуруп алат. Түшүнүктүү эл экен, Алла ыраазы болсун эже. Бирок чоң адам дагы элестеткиле 10 саат машинада жүрсө кандай эми болуп кетет? Эми бул ымыркай эми. Ымыркай бул ымыркай эмес, 3.5-4ге жакындап калды. Кичинекей бала. Эми чоң адам 10 саат машинада, тынбай машинада жүрсө кандай эми болуп калат? Акыбалга келип калат. Эми бул баланы айтпай эле коеюн. Комментарий бербей эле коеюн. Ыйлап эметпейби? Жок, ыйлабайт. Анткени
уже үйлөнүп эле калдык. Ушу жаш бала кеч кирсе күн баткандан кийин карайт дагы, папа, солнце спит дейт, пошли на работу дейт. Уже бала уже билип калды. Анткени мажбур. Кичинекей балама малютка менен багылып атат. Ага акча керек. Эки баланы багышым керек. Келечекте бул балдар бирдемеге муктаж болушу керек эмес. Апасы өлсө эле уже атасы тиштап кетет деген эме эмес. Жок. Мен өзүм чоңойтом иншалла. Кичине эмиркайымды жеңеме алып барып, бир 5-6 ай кичине мындай мойнун кармап, белин кармагыча отурган кезгече кагырып бергиле дедим. Ар жагына дал чалып кетем мен. Эркек адам дагы, аял киши болсо дагы башына түшсө любой адам үйрөнөт экен. Мындай жанагындай квартплата, квартплата бербегенимде ушу кичинекейимди азыр ушу заматтап келет. Өзүм карайт элем менчи. Ата эненин берген мээри башка. Жок экен. Айла жогунан тиштап келдим баламычы. Эгер өзүмдүн үйүм болгондо азыр ушу заматты бирөөгө мен карам кылбай баламдычы. Өзүм карайт элем. Күндө сүйлөшүп турасызбы телефон? Күндө сүйлөшөбүз. Бечара кызын ыйлайт. Тилялуу далеко оставил дейт. Келинчегимди сурайт, апасын сурайт. Больницада деп коем. Азыркы больницада деп атам. Бала экен түшүнбөй жатат. Эртең чоңойсо эмне дейм? Бул врачтарга айтар сөзүм да. Дагы канчалаган адам мага окшоп сыздашы керек. Канчалаган жаш кыздар, келиндер өзүнүн өмүрүн бериш керек. Коомчулукка видео тарагандан кийин көпчүлүк мекендештерибиз мыкты ата, жылдын каарманы деген сыяктуу пикирлерди калтырышкан. Кайдыгер эмес жарандар жардам берүү ниетин билдиришсе, айрым жеке менчик бала бакчалар кызын кабыл алууга даяр экендигин айтышкан. Просто так не можем принять, поэтому нам нужны обязательно документы. Справка о том, что ребенок здоровый полностью. Все хорошо. А. Эгер дейт, каласаңар дейт, баланы биз алалы дейт. 2-3 садиктен эме болду эже. Сунуш болду. Айтмакчы көрөрман, биз бул материалды даярдап жатканыбызда мэриянын өкүлдөрү биздин каарман менен телефон аркылуу байланышып жатышты. Бул материал жарык көрөр алдында мэриянын басма сөз кызматы биз менен байланышып, каарманыбыздын кызын электрондук кезекке коюшкандыгын билдиришти. А биз болсо эч бир бала ата-эне мээрими жана мамлекеттин камкордугунан кур калбасын демекчибиз.